Assalamu alaykum, hurmattuu test kabardın körçüleri. Amansızdar mı? Kutmanın kürüzleri mi? Jalpınızdar mı? Salamasızdar mı? Tuğandar azır kuçurda, sosyaldık tarmaklarda popüler olup jatkan Valbers boyunca tartkan ekeldik. YouTube'da da körüp jürebiz, Moz Kabar, Kırgızbay degen kanallarda Elaman degen tuğanıbız özüdün mekendeşterge sabak berip, şüntüp kelip jatat. Oşonu tartkan ekeldik. Siler dagı bizime çogu bolunuzdar. Bul önüm, ösüm, aylıktan çıkam, aylıktan tajadım degenderge tuğandar. Söz türü körüp şunday biznesterdi okun, bilim, ilim alıngızlar tuğandar. Assalamu aleykum. Aleyküm assalam. Kandayız? Elaman aga. Jakşı. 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 İşler bolup atabı? Bolat, Kuday aşkına. Elderi menen tanışıp, emi şul sabaktar boyunca özüñiz maalat beriñiz. Sabaktar boyunca ayta geçsem, assalamu aleyküm urmattuu mekendeştir. Köpçülüğünüzdör körüp jüresizdör. Valberske обучинияга видеого тартып жүрөбүз. Кыргызбай, Москвар жана башка Instagram каналдарга. Кайрадан эле бардыгыңыздарды обучинияга чакырабыз. Жакын арада курска набор ачылып атат. Келип Valberske обучение алып, бул жерден билим алып кетсеңиздер болот. Онлайн продажа боюнча бул жерде эч кандай баягыдай пирамида же андай нерсе жок. Болгону рынокта иштеп товар саткандын ордуна бул жерден оңой онлайн интернет магазинге товар сатканды үйрөтөбүз. Адал тең, адал тең, э? Адал бар. Аракетке жараша берекет болот, тең, э? Ооба. Негизи эле Элман таксыр Valbers боюнча элдерге маалымат берип коюңуз. Кээ бири түшүнгөндөр бар, түшүнбөгөндөр бар да. Valbers боюнча айта кетсек, бул ошол рынокта иштеген сыяктуу эле товар сатканды үйрөтөбүз. Болгону онлайн түрдө гана сатасыздар. Ар ким өзүнүн аты менен товар сатып өздөрү продажага чыгат. Биз андай баягыдай процентке отуруп же болбосо бир акча бөлүп берип деген нерсе жок. Болгону товар сатканды гана үйрөтөбүз. Андан тышкары документация жактары да бар. Аны дагы алдыда айта кетебиз. Негизинде сабактар качан башталат? Анан буга чейин сиз өзүңүздөр каяктан окугансыздар, анан кандай болду эле, кандай ийгиликтерге жеттиңиздер? Сабактар 10 марттан баштап уже башталат. 10-11 марттын ороз айынын башталышында. Өзүбүз буга чейин көп жерде окуганбыз. Ал адамдарды көп эле тааныбай калды, уже 3 жыл, 4 жыл болду. Биз өзүбүз баштап. Көп жыл мурун окуган экенсиздер, да? Көп жыл мурун окуп, азыр деле онлайн профессиональный деле окуп, мындай өзүбүздүн билимибизди жаңылатып, анткени өзүбүздүн артыбызда да алдыда дагы окуучулар бар. Аларга дагы информация берип турабыз да, жаңы нерселер болуп атса. Канча окуучу чыгардыңыз буга чейин? Буга чейин 90дан ашык окуучулар чыгышты. Жакшы продажада эң алды эле 600 миң, 700 миң жумасына, то есть көпчүлүгү онлайн форматта же офлайн форматта деле окутканда болгону оборотун көргөзүп болот. Жумасына ал канча акча табат? Балким ал обороту көп болуп возвратный товарлар сатып алышы мүмкүн. Ошон үчүн биз именно жумасына канча акчадан түшөт, ошол нерсени көргөзүп окутуп беребиз. Эң көп тапкан окуучуларыңыз барбы ушул моментте азыр? Азыркы учурда бар. 600-700 миңден ашып калды. Балким андан көбүрөөк болуп калышы мүмкүн. Москвадабы же Бишкек? Москвада, ушул өзүбүздүн территорияда. Сонун экен машалам. Аракетке жараша берекет деген ушу да, э? Соода да береке бар да. Анткени бул жерден аракетке жараша ошо берекет болот. Жалкоолонуп жүргөн адамдар жалкоолонуп жүрүшөт. Анткени бардык адамдар ар башка болот да, ар ким ар кандай болушат. Ошон үчүн аракет кылгандар жакшы продажага чыгып Кыргызстандан прямой цехтер менен иштешип атышат. Анткени азыр мындайча айтканда возможность аябай көбөйдү да, чем барып бир торговый центрдан же болбосо бир место алып иштеткенче онлайн форматта товар саткан азыр популярный да болуп атат. Тем более жаштарга дагы эмес, эже байкелерге дагы, үйдө отургандар деле, бала чоголо карагандар деле, э? Возможность аябай жакшы болуп атат. Анткени интернет магазиндер аябай жакшы өнүгүп атпайбы? Valbers'тан тышкары Озон, Amazon деген сыяктуу онлайн магазиндер бар. Ошонун бардыгына кирип иштеп аткандар дагы бар да. Аябай сонун. Сабакты бул жака келип окуп кетиш шартпы же онлайн деле окуса болот? Мисалы кээ бир кечелер бар да, үйдө отургандар, бала карагандар, ошолор деле онлайн окуса болот. Сабак боюнча именно ушул кабинетте окутулат бардыгы. Офлайн түрдө бизде онлайн формат жок. Анткени бизге онлайн форматта окуп келгендер дагы көп нерсени түшүнбөй, анткени бул жерге иштеш үчүн ноутбук керек да. Ноутбукту жакшы түшүнбөгөндөр бар. Биз ал ноутбукта кандай басып, кандай товар киргизиш керек жана башка нерселерин да көргөзөбүз. Графики боюнча ким кайсыл жумушта иштесе ошого жараша бул жерден график түзүп беребиз. Анткени сразу бул жака жумушун, айлык жумушун чыдап салып келип окуган туура эмес да. Бир жумада параллелин алып кетсе болот. Бияктан да окууну дагы, жумушту дагы. Негизи бир жумада канча күн сабак болот? Бир жумада 3 сабак болот. 3 сабак болот, ошону өздөрү
ишине карап туруп айтса силер түзүп бересиздер. Биз ошого жараша түзүп беребиз. Бир жумада 3 сабак болот. 3 саат 4 сааттан урок болот. Конкретно ар бирөөнө индивидуалдык подход менен окутабыз бул жерданчы. Ошол окуган адамдар ноутбук алып келеби же өзүңөр карап алып бересиздерби? Ноутбук алып келишет, эгерде түшүнгөндөр болсо. Буга чейин ноутбук колдонуп көрбөгөндөр да бар. Анткени мен Валберске келгенге чейин дагы өзүм ноутбук колдонуп көргөн эмесмин. Ошон үчүн ноутбук боюнча дагы жардам беришип, кандай алганга жардам бересиздер да, кайсыл ноутбук болот? Өтө кымбат ноутбуктун кереги жок, баягыдай iPhone компаниясынын ноутбуктары 100 000, 100 000. Болгону 15-20 миңдик ноутбуктар жетет. Ошол менен иштесе болот бул жерден. Товарларды эми ушул Москвадан аласыздар да, же ар жактан заказ? Товарларды биринчи окуучуларга Люблино, Садовод, Южный Ворота деген рынактар бар. Ошол жерге барып чогуу, өзү сопровождение кылып, кайсыл товар жакшы кетет, бияктан аналитика кылып, экрандан көргөзүп окутуп беребиз. Анткени убыткага алып келгенде товарлар бар, пайда алып келгенде товарлар бар. Ошолорду бардыгын көргөзүп, кайсы товар кайсыл сезонго жакшы кетет, бардыгын көргөзүп окутуп көргөзүп беребиз. Аябай сонун экен. Адрестери боюнча айтып кетиңиз. Адрестер боюнча метро Кашуховский, улица Угрешская, 2, строение 6. Биз дагы описаниядагы жазып коебуз, кайсыл күндөрү семинар болот, кайсыл күнү обучение башталат. WhatsApp группаларды описанияга закреплять этип коебуз. Ошондо буюрса сабактар орозого жакын башталат экен, а? Буюрса Рамазан айы менен чогуу башталабыз. Сонун экен. Мынакей урматтуу туугандар, ошол акчасы топтогондор, бизнес кылам дегендер, окуйм, ушу өнөм, өсөм дегендер, анда келиңиздер туугандар, айлыкка байланып жүрөрбү? Ошондо аракет кылсак, Алла Таалам мага берекетин берет туугандар. Соодада бул береке бер, пайгамбарыбыз айткан. Ошон үчүн соодада кылып көрөлү туугандар. Мына буга чейин дагы окуп кеткен группалардын товарлары, окуучулардын товарлары, биякта бардык ошолордун товарлары. Булар жаңы эле башташты, болгону 20 күндөн ашык болду. Бул эми азыр көрүнүш аз эле товар да. Да бир ай иштегенден кийин могул офиске да батпай калат. Анткени мен мурдакы окуучуларымдын кабинеттерине, офистерине барып жүрөм, уже батпай калган да, баягыдай басарга жол калбай калган. Товарларга толтуруп аябай жакшы продажада. Топ продажага чыгып кеткендер прямой Кыргызстандан цех менен иштешип атышат. Айта кетчү нерсе, өзүбүздүн дагы Кыргызстанда цех бар. Кийин жакшы көтөрүлүп ким кийим сатам десе, ошол кандай кийим сатам десе, кандай кийим тиктиртем десе, ошого жараша количествосуна сүйлөшүп тигип бере алабыз. Акчасына жараша экен да, акчасы канча болсо ошого карап неме кылса болот экен да, иштесе болот экен да. Аны өзүңүздөр анализдеп карап жардам бересиздер да. Ал жагынан дагы өзүбүз жардам беребиз. 100 000 менен келгендер болот, 50 000 менен келгендер болот, 30 000 менен келгендер. Обучение бүткөндөн кийин дагы, обучение бүттү болду деп эшик жаап киргизбей койбойбуз. Анткени андан кийин дагы көп суроолор калат. Көпчүлүгүнө мындай унутуп калган моменттер болот, ошолорго обратная связь бизде постоянно болот. Постоянно группа ачылат, ошолордо постоянно болот. WhatsApp группалар бар, баардыгына суроо жоопторуна жооп беребиз. И дагы бир айта кетчү нерсе, 1 апрелден баштап именно интернет тармагы боюнча декларация, честный знак, сертификация боюнча уже тактап документация менен саткыла деп жакында эле жаңылыктар келген. Ошол сертификация, честный знактар боюнча биз өзүбүз дагы жардам беребиз. Каяктан кандай кылып чыгарыш керек, кандай туура сатыш керек документальный товарларды. Анткени интернет магазин болгон үчүн, и не только интернет магазин, мындай магазиндерде дагы сертифицированный товарлар сатышат көпчүлүгү. Биз ошол жагынан дагы жардам берип поддержка кылабыз. Аябай сонун экен. Кыргызстанда дагы өтүүчү жерлериңиздер барбы? Кыргызстандан да Ош же Бишкек. Бишкектен жакында 20 марттан кийин да обучение баштайбыз. Ал жерден да өзүбүздүн филиал ачылып атат, офистер ачылып атат. И ал жерден дагы өзүбүз сабак өтөбүз. Анткени Кыргызстандан дагы көпчүлүгү сурап калып атышат. Мен дагы ушундай Валберске чыгып өзүм товарымды сатат элем, товар сатып жакшы продажага чыгам дегендер аябай көп жазып атышат. Ошон үчүн Кыргызстандан дагы офис ачып атабыз, жаңы филиалыбызды. Жакын арада Кыргызстандан көрүшөбүз, Бишкектен. Кыргызстандан деле кайрылгандар болсо болот, анда группа түзүп коесиздер, сабакка чейин бөлүсө. WhatsApp группалар ошол эле номерлерде болот. Ушул эле номерлерге жазып чала берсеңиздер болот. Москвадагылар, анан Бишкектегилер. Ошол номерге жазып чала берет. Ушул номерге жазып чала беришет. Сиз дагы кичине бирок суроолорду берип коесузбу? Макул. Маалымат берип коесузбу? Микрофон.
Özünüzü tanıştırıp siz daha kişinin mağdur tırıp koysanız mekendeşlerine. Mekendeşler, bağlanlarla salam aleyküm. Biz mınav, görüp tırganınızda bir lelemanın emes, köpçülük bol oqıtağız, bir grup anı. Köpçülük çerde bir ile kişi oqıtat, bu zirde köpçülük bol oqıtağımız için ar bir kişiye anday, özünce individualna vaxt bölünüp, внимание berilet. Бул жерде тонкостор көп да, например, товар алып келгенден кийин сүрөткө тартып кириш керек, аларда үйрөтүлөт мисалы. Көпчүлүк эжелер ноутбук колдонгонун билбей келет, аларга дагы үйрөтүлөт да бардык нерсечи. Эч кандай бул жерде мисалы биз киши каралбай, например, сен ноутбук билбейт экенсиң, үйрөнө албайсың деме жок да. Биз ошо до конца любой кишиге жеткирип үйрөткөнгө аракет кылабыз биз. Ошо сиз айткандай эле суроолор боюнча ошо биздин Кыргызстандан да көпчүлүктө суранганы үчүн ошо биз да жакында ошол Бишкекке дагы филиал ачып окутканга аракет кылып атабыз. Пландаштырып атабыз барганга. Машалла, аябай сонун экен. Ошол. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушул элдин кызматында жүрөрүңүздөр. Эжеге дагы кичине сөз берип коёлу, а? Сиз дагы өз кичине маалымат берип койсоңуз. Сиздер бир команда экенсиздер ошондо, а? Биз барбыз. Биз бир командабыз. Бардык окуучулар өзүңүздөркү жанагы 90 деген. Ооба, бардыгы ошо өзүбүздүн окуучулар. Бияктан 5 адам команда болуп окутабыз да. Микрофон. 5 адам команда болуп окутабыз. Анткени көп адам болуп калганда дагы бир адам жетишпей калат. Анткени мен мурда өзүм да обучение өткөн элем да көп жерден. 30-40 адамды бир ушундай узун чоң офиске чогултуп алат да, бир адам эле экранды көргөзө эле болгону мындай. Арт жагынан түшүнүп атканы бар, кеч жетип атканы бар, эрте жетип атканы бар, аларга карабастан окутуп бүтүрүп койгондор бар да. Жок, биздики ар бир адамга барып, кимдики эмне болуп атат, товарын балким туура эмес киргизип атабы, анткени бул жерден дагы бардыгы эле плюс деп айта бергенге да болбойт да. Балким туура эмес киргизип коюп туруп 100 000 штрафтарга да кирип кетиши мүмкүн, анткени биз Ошондой учурдагы болот да экен, а? Андай учурлар да болот. Бул жерде да туура эмес нерсени басалат. Бул жерде да бар. Штрафтарын да айтып койсоңуз. Штрафтарындагы эми 50 000 100 000 кем эмес. Эгерде туура эмес киргизип, туура эмес окуп же болбосо көп көңүл бурбаса, ал кийин анда жакшы окуш керек экен да. Бир эле моментте мондай эле 100 000 штрафка түшүп калышы мүмкүн. Өзүнүн болгон тапкан пайдасынын бардыгы штрафка кетип калат. Биз ошол минустарын да көргөзүп, ал минустарга кантип билинип калбаш керек. Ошонун бардыгын көргөзүп беребиз. Анткени биз көпчүлүк жерден эле плюс жактарын айта берсек, ишенбей да калышы мүмкүн да. Ошого жараша, соответственно, кандай жерден штраф болбош керек, кандай туура киргизип, кандай туура кетириш керек, товарды упаковка кылып, чыгарып, складка чейин алып барып көргөзүп беребиз. Машалла, сонун экен. Сиздер экөөңүздөр Бишкекке келсеңиздер, бул затты үчөө окутат экен да ошондо. Бияктан үчөө окутушат. Бирок келип кетип турасыздар да сиздер, а? Мен өзүм келип кетип турам, анткени бияктан контролдоп Ильяз экөөбүз жакында барабыз. 6-7 мартта буюрса 20 марттан баштап кайра Бишкектен жаңы группа топтойбуз. Анткени жаштардан, көбүнчө жаштардан азыр аябай жакшы чыгып келе жатышат. Өсүп өнүгөлүү ушундай окуп онлайн форматта товар сата ал дегендер аябай көп болуп атат. Андан тышкары эже байкелер. Биз кар жашына карабайбыз, анткени эң улуусу бизден 55 жаштагы эже окуп кеткен. Аябай кыйнаган чынын айтканда. 2 ай сүйрөп окутканбыз. Небересин сүйрөп келип бул жерден 5 жаштагы. Азыр аябай жакшы продажада өзүнүн офиси бар. Мен барганда кабинетинен компьютерди мага үйрөткө деле болуп калган да ал эже кадимкидейчи. Машалла. Кар жашына карабастан бирдей мамиле кылып, бирдей продажага чыгарабыз мындайча айтканда. Бүткү кишилер да. Сизди ошол 2-3 айдан бери Иса Москвадан көрөбүз да. Ошол жактан келген адамдар окуп бүттү же калгандар окууда да деле. Бардыгы окуп бүтүштү. Исадан дагы, Исага да чоң рахмат негизи. Буга чейин көпчүлүк кыргыз мекендештерди чакырып бергендиги үчүнчү. Анткени ошолор ошонун жардамы менен келип бизден окуп кетип атышат. Такси тармагында иштегендер, стройка, кафе, ресторанда иштегендер келип окуп кетишти да. Бардык эмес, бирок көпчүлүгү өзүнүн айлык жумуштарын чыштап, уже бул жерден өзүнүн основной доходу. Соода менен иштеп калды же. Соода менен иштеп өзүнүн берекесин таап жүрүшөт бул жерде. Берекесин берсин. Алла ыраазы болсун анда. Кишилерге келик. Мынау окуунун сабактарынын акчасы канча болот? Же келгенде өзүңүздөр сүйлөшөсүздөрбү? Обучениянын баасын биз сразу эле айтабыз. 50 000 рубль. Канча айда окуп бүтөт ошондо? Бир жумада 3 жолу, ошондо 1 ай сопровождение только. Көпчүлүгү мында онлайн форматта эмес. То есть теоретически эмес, практически бүткү чейин үргөтөсүздөр да турабы ошондо? Кээ бири бар да баягы бат үргөнүп кетет 2-3 күндө, кээ бири бар
Баагы анча билбедим бе, жүрө берет да бирок. Ушундай унчактар, аралаштар, ошондо айтып коюп жакшы да эмес алчы. Унчактар өтө көп болот бизде. Аларга мындай бирде мамиле кылып карайбыз да. Мисалы, бир эле нерсени бир жумада үйрөтсөң, ана үйрөнүп кетет да. Кээ бирлерине бир нерсени бир көргөзсөң, сразу үйрөнүп кетет. Баагы жакшы түшүнө албай, унчак эже байкелер болот негизи. Биз өзүбүздүн кыргыздарда мындай көп андай нерсе кызыкпайбыз да. Чоңойгонго чейин баягы компьютер эмес, мындай эле өзүбүздүн иштер менен чоңойгон үчүн. Көпчүлүгү ноутбукту кармаган билбегендер өзүнчө дагы окуудан чыкарда келип мындай үйрөнүп турушат да. Экен мен эми программадан артта калып атам, мисалы үчүн жардам бергиле десе биз андай нерсеге мындай жаман көз караш менен карабайбыз да. Бардыгына тегиз бирдей карап, биздин самый главный цель бардыгын продажага чыгарыш да. Ал адамдын өзүнөн да зависит. Эгерде адам аракет кылып аткан болсо, биз көбүрөөк жардам бергенге аракет кылабыз да, түшүнбөй аткан болсо дагычы. Калган семинарда сүйлөшөбүз. Куда халаса, иншалла. Дагы айта көчү нерсе бул жерде. Биз бул жерде ограниченный кишилерди алабыз да. То есть место ограниченное. А ошондой ба? Канча адамга чейин? Биз ал пока билинет, ал чечилет. Эмнеге карашы? Канча киши келет, ал жазышар, эртең жазыш керек болсо, катталып алат да. Если кеч калсаңар, ал албай калабыз, потому что биз көп киши алып алсак, ага убакыт бөлө албай калабыз да кененчи. Бизге өзүбүздүн план бар, например, 15 киши же 20 кишидей болду. Андан ашык ала албайбыз. Андан ашык алсак, ага убакыт бөлүп аларды мындай эффект жок болуп калат да. Жөн эле санын көбөйтүп эле аны окутпайбыз. Бизге самый главный продажа неме керек да бизге? Результат керек. Бир какой-то результатка чыгарышыбыз керек. Ошон үчүн только ограниченный эле место бар да болгон. Ошон үчүн эртерээк чалып жазылып жалканга. Анан дагы бир суроо бар да. Кээ бирки адамдар бар да, мисалы акчасын сразу бере албайм, бирок ичинде бөлүп берсем болобу? Ошондой эле мүмкүнчүлүктөр болобу? Мүмкүнчүлүк берилет, аны семинарларда сүйлөшүлөт ал нерселер, моменттер. Келгенде ар бир адам менен сүйлөшүү, а? Жеке эмне класстарда? Ооба. Ошо бөлүп төлөө боюнча бизде рассрочка доступный бар. А, барбы? Ооба, рассрочка. О, машала, сонун экен. Анткени жана айтпадыкпы, ал адам өзүнүн адал эмгеги менен таап келген акча да, таза акча. Биякта эч кандай казино кылып же 50 миң салып туруп бир 150 миң чыгарып алыш эмес да. Рассрочка доступный. Обучение бүткөчөктү бөлүп төлөсө болот. Аябай сонун экен андачы. Анткени акчасы көптөр келишет, чинелүү гана акча менен келгендер да бар. И дагы айта кетчү нерсе, бул жерде соода болгон үчүн, онлайн түрдө соода болгон үчүн көпчүлүгү келип алышат, баягыдай эже байкелер же жаш балдар. Мен келип туруп 50 миң салып туруп миллион чыгарып алышым керек. Же болбосо ушундай видео көрүп келдим, ушундай бир айдын ичинде ушунча бир 100 миң салып туруп 1 миллион чыгарып алыптыр деген. Жок, ал нерсе мындайча айтканда чындыкка туура келбеген нерсе да. Бирок сиздер чынын айтсам сонун маалымат бердиңиздер да. Мен деле көрүп жүрөм кээ бирлердин баягы нөлдөн миллионго чыгасың, андай мындай деп айтышат го. Бирок сиздер чындап айттыңыздар, штрафтар болот. Кыргызча жалпак тилде баягыдай биз, конечно, орусча баягыдай өзүбүздүн тил менен түшүндүрүп салсак жаң келгендер үчүн ал мындай жаңы сөздөрдү уккан үчүн көп нерсени түшүнбөй калат да. Биз максимально кыргызча жалпак тилде түшүндүрүп беребиз. Бул жерден эң башкысы сабыр керек негизи. Сразу эле баягыдай миллионго чыгып кетиш бул жерден нереально да. Менен секин-секин болот тең бөлүшү. Сабырдуулук менен бардыгы ийгилике жетишет да. Ошон үчүн баягыдай миллион деген видеолор көрүп алып келип андай мечтайтат келген туура эмес деп ойлойм. Алла ыраазы болсун, сонун маалымат бердиңиздер. Сиз бересиз болдубу? Кошумча маалыматыңыздар болсо бериңиздер дагы. Кандай жеңилдиктер бар дагы кээ бирки карапайым элге? Ошо Плойко кетет, биз окутабыз. Сиз окутасыз. Тоже 3 адам болуп, тоже самое ушул эле программа боюнча, ушул эле документ боюнча полностью жардам беребиз. Аралаш окуй берет да, эжелер, карындаштар, ага инилер. Аябай сонун экен. Канча сааттан болот күнүнө? Примерно 2 саат, 3 саат, 2-3 сааттан а? Аябай сонун экен. 4 саатка чейин созулуп. Өзүңөр тактап туруп, группадан бөлөсүздөр да, ким кайсы күнү иштейт, ким кайсы күнү бош. Аябай сонун экен. Балким эртең менки же болбосо кечки группа кылып да бөлөбүз. Анткени кээ бирөө ночто иштегендер бар. Келип эртең менен окуп, күндүз барып эс алышкандар болот. Же болбосо күндүз иштегендер бар, жумуштан чыгып алып келип окушат. В основном случае көпчүлүгү саат 6-да 7-де чыгышат да. Кечки группаны көбүнчө биз саат 7-ден 10-11-ге чейин кылабыз да. А балким эртең менки болсо саат 12-ден 3-кө чейин болушу мүмкүн. Сонун, машалла. Азыр бул жакта 3-4 окуучуңуз бар экен да. Бул жерде бирөө бар эле
Uyalıp sütka çıkartıp kalıp sartattı. Жерден да жаңы келгендер бар экен, аябай сон. Офис аябай сон. Кечи тыкан, жылуу ичи. Мына товарлардын баардык товарлар экен, мына ушундай товарлар сатат экен. Азыраак акчалары барлар, мына ушундай кепкаларды, нәскилерди ушундай кийинип алып кеткен. Көрө акчасы барлар, көрөк нәрсеге аракет кылат экен да. Мына ушундай экен. Мына ушундай мындай экран бар экен. Азыр өчүп калды. Бул жактан дагы доскодай мына ушул жерден көргөзөткөн ким канча чыкты, ким канча тапты, кандай болду, кандай товарларды сатсак жакшы кетет, мына ушундай сонун болуп маркет деген да мындай. А? Сонун деген. Мына бүт шарттар бар экен да бул жерде. Холодильник бар экен, тамак ысыта турган бардыгы бар экен. Анда коштошобуз анда. Анда туугандар, келиңиздер комментарийге болушунча жакшы сөздөр жазып, ушул видеону Кыргызстандан көрүп жатасызбы, кайсыл жактан көрүп жатасыз, анда Москвада иштеген досторго, тууган уруктарга баарына таратып бөлүшүп коюңуздар. Келиңиздер, айлык деле иштербей, ушундай ошо окшун иштерди дагы аракет кылып окуп, илим билим алып көрөйлү иншалла, өнүп өсөйлү туугандар, а? Алланын сактыгында, кургандуу болуңуздар, баарыңыздарга ассалам алейкум.